Саламатсыздарбы, урматтуу партнерлор, кандайсыздар? Биз азыр мына Кызыл Кыя шаарындабыз. Менин жанымда отурган Мирсарат эже. Мирсарат эже дагы ушул биздин LF8 капсуласын ичип, аябай жакшы результаттарды алып атыптыр. Мирсарат эже, кандай результат алып атасыз? Мен муну ичкениме 2 жылга жакындап калды. Мен ушу ичим көбөт эле, жөтөлөт элем. Ошолор өзгөрүш болду да, кыйла эле секиндик мененчи. Ошентип жакшы, нервтерим жайга түшүп калды, кыйла нервничать кылбай. Анан тууган уругум ичип атат, бул дагы результат жакшы деп атат. Бир сиңдим баласы бар эле, жакшы болуп калды. Эмне болуп, кандай болуп жакшы болду, айтсаңыз? Эле ичкенден кийин басып калды, сүйлөп калды енді аз маз, аз маз. Анан жүгүрүп бир сурап жеп калды да. Жакшы баса албайт беле? Баса албайт эле да. Дагы? Апа атаны сүйлөп калды. Ошол результат. Рахмат, чоң рахмат. Алып иче бериңиздер. Рахмат. Болот. Болду.